Кыргызстан кыска метраждуу тасмалардын мекени деген уран менен Ордо калабызда эл аралык кинофестиваль болуп өттү. Мында көз карандысыз мамлекеттердин шериктештиги, Балтия жана Грузиянын кино тармагында эмгектенген инсандар өз ишин далайга таңазалаганга мүмкүнчүлүк алышты көрүнөт. Бул фестиваль биринчи ирет өтүп жатат, бирок биринчи ирет өткөнүнө карабай бир өзүнүн мындайча айтканда максатына жетти деп айтсак болот. Анткени ушул 4 күндүн ичинде биздин мамлекетте чыныгы майрам болду, чыныгы эл үчүн, көрүүчүлөр үчүн жана катышуучулар үчүн бардыгы ушундай бүгүн бир жакшы бийик нерсеге аралашты да. Бул кинематография деген бир жомоктуу нерсеге аралашты деп ойлойм. Жана дагы башка өлкөлөрдөн, КМШ өлкөсүнөн, Балтия өлкөлөрүнөн, Грузия өлкөсүнөн келген жаш кинематографисттер менен биздин кинематографисттардын маданий жана руханий алкакта байланышуусу бир жакынкы убактарда чоң жакшы проекттерди берет деген үмүттөмүн. 2011 жыл аяктап бара жатканда уюштурулган иш-чара 4 күндү алкагына алды. Кино сүйүүчүлөр 3 күн бекер тасма көргөнгө мүмкүнчүлүк алышса, Калыстар тобунун мүчөлөрү айтылган 3 күндүн ичинде көргөзүлгөн 10 тасмага баа беришип, жыйынтыктоочу 4-күнгө кам көрүп жатышты. Айта кетсек, Калыстар тобунун мүчөлөрү КМШнын киноиндустриясынын көрүнүктүү өкүлдөрү болушту. Калыстар тобунун төрагасы кыргызстандык кинорежиссер Марат Сарылуу мырза болду. Грузиялык кинорежиссер Георгий Авашвили, латвиялык продюсер Василий Мельников, орусиялык киновед Сергей Анашкин жана казакстандык киновед Гүлжан Наурызбекова Калыстар тобунун мүчөлөрү. Башаты бар иш-чаранын албетте соңу да болот эмеспи? Фестивалдын соңку күнүндө Калыстар тобу чыгарган жыйынтыкка күбө болдук. Калыстар көрсөткөн атайын дипломуна 2 тасма татыктуу болду. Алар таджикистандык режиссер Шарафат Арабованын «Бийиктикке учуу» киносу, анан да узбекистандык режиссер Умид Хамдановдун «Назар» аттуу тасмасы болду. Көрүүчүнүн купулуна толгон тасма сыйлыгына украиналык Катерина Кучер аттуу режиссер айымдын «Изольда» киносу ээ болду. Юрий Черковский аттуу грузиялык режиссердун «Баарын ким ойлоп тапты» тасмасы Калыстардын атайы сыйлыгы деген диплом менен сыйланды. Я пытался рассказать притчу об одном дне человека, который за один день проживает и познает важные части всей жизни. Около $30 000 стоила моя короткометражка. По окончанию фильма помогали. И в целом? В целом, около 45-50 тысяч. Режиссерлук жактан мыкты тасма наамынын ээси эстониялык режиссер Арко Ок болду. Сөз болуп жаткан кинофестивальга эстониялык мырза Үмүт 3D киносун тартуулаган. Спасибо, кинофестиваль. Спасибо, Кыргызстан. Страна короткометражных фильмов. Спасибо. Ал эми мыкты тасма деген жогорку наамга кыргызстандык жаш режиссер Алимжан Насиров «Суу» аттуу тасмасы үчүн татыктуу деп табылды. Албетте бул кырдаал бизди сыймыктанбай койгон жок. Азыркы мезгилде өзүңөр билесиңер, суу тартышты абдан күчөп баратат. Бул мисалыга Кыргызстан өзүндө эле, Кыргызстан ичинде суу көп болсо дагы. Анан бул биздин коңшу мамлекеттердин арасында дагы ушундай чыр-чатактар чыгып турат сезон мезгилинде, аны билесиңер. Анан негизи эле бул кичинекей айылдагы суу көйгөмүнө бүтүн дүйнөдөгү суу проблемасын көрсөтүү менин максатым болчу. Анан Кыргызстандын режиссер эл аралык кинофестивалдан биринчиликти алышы бул тартып кой дегенге жатпайт, анткени Калыстар ар башка өлкөдөн келген болчу. Ар бир аталган лауреатка диплом менен катар $1000 акчалай сыйлык берилди. Кыргызстандын атуулдары уюштурган эл аралык кинофестиваль КМШ өлкөлөрүнүн 20 жылдыгына арналганы да белгилүү болду. Жаңы башталган жакшы жөрөлгө мыкты жыйынтыктарды гана алып келет деген ишеничти кинофестивалдын уюштуруучулары гана эмес, биз да артмакчыбыз.